Сиздерге бир интересный и комплектациясы жакшы, Кыргызстанга бюджетный бара турган бир седан машинаны көргөзөйүн. Ford Fusion 2019, комплектация титаниум, эки объем, бензин, полный привод, 132 миң миль менен, бир фара алмаштырат экен, Carfax легкий, повторители, бесключевой доступ, люк, жирный комплектацияда, достор. Электропривод сидений, кожаный салон, коробка передач автомат, электроручник, подогрев, обдув, большой монитор, старт стоп, цифровой щиток приборов, автосвет, электробагажник бар. Carfax мына ушул жерден көрөсүздөр, 11-ай 2018 экен. Кыргызстанга проходимый, память сиденьяларынан бери бар, титановый дискаларда. Экобуст, полноприводный экен еще. И мына ушул жери өзү жасалат, легкий Carfaxта, достор. Машина жаккан болсо, байланышасыздар. Кыргызстанга бюджетный бара турган, комплектациясы мощный американский седандардан. Ford Expedition Limited, самый максимальный комплектация менен, американский люкс класстагы машиналардын бири. Carfax'ын да көргөзөбүз азыр. 111 миң миль менен, 38 миң дирхам стартовый ценасы, 3,5 объем, турбо бензин, полный привод. Мына ушул эшик алмашат экен, 360 камерасы бар, титановый дискаларды и крыло замена болот, передние парктроники, лобовойдо трещинасы жок, өзүнүкү оригинал, повторитель, бесключевой доступ. Ушундай кара түстө американский семиместный люкс машиналардын бири, достор. Автосвет, электроручник, электробагажник, автосветтери бар, электропривод сидений, черный кожаный салон, ушундай красный строчкалары менен, полная панорама, airbag, эки шторадан иштеген и сиденьядан подогрев, обдув, большой монитор, подогрев руля, блокировка привода, цифровой щиток приборов, драйв мод. Carfax'ын мына ушул ВИН аркылуу көрөсүздөр, 10-ай 2018, продвижной ушундай подножкилери менен, үстүндө заводской рейлингдери дагы бар, задний климат контроль, капитанский сиденье, семиместный, airbagтарын полностью оригинальный восстановить этебиз. Американский семиместный люкс машиналардын бири, Ford Expedition Limited, мощный комплектация менен. Гибрид Элантра 2022, 1.6 бензин, 75 900 миль, стартовый баасы 6400 доллар. Так, лобовой стекло оригинал, машинанын алды жактарынан вложение жок. Бамперин катырат экенбиз, крылодо без покраски чыгара турган вмятина бар. Основной Carfax, задний крыло, крылону чыгарып жасайбыз, ходовой часть, анан мына эшиги өзү жасалат. Повреждение ушул капталдан туугандар. Бесключевой доступ, электропакет, кожаный руль, кожаный сиденье, перфорация менен, автомат коробка, сплошной монитор. Пробеги да жылына жакшы. Так, люк бар, airbagтар чыккан эмес, полностью оригинал. Гибрид мотор, стикер боюнча 22 февраль. Так, 121 лот номерде ойноп экен. Гибрид Элантра керек болсо, жазыңыздар. Бүгүнкү аукцион ойнолот. Экономичный варианттардын бири Hyundai Elantra 2020 жылкы, эки объем, бензин, 73 200 миль. Лобовой стекло оригинал, Hyundai логосу менен. Машинанын алды жагында бир фара алабыз, сол жак капот краска болот, крыло алмашат, эшикке краска өтөт экен. Ручка салыш керек. Так, мына жерден көрүп каласыздар эми, видинде көрүнөт экен. Так, лобовой стекло таза, airbagтары таза, повреждение жеңил Элантра. Так, рестайлингдин акыркы кызыктары ушул модельдин. Санта Фе, туугандар, 2023 жылкы, 2.5. Так, 4 ВД, 41 миң дирхам стартовый баасы, 11 миң доллар болуп калат примерно. Камера 360 бар экен, титановый дискаларда. Так, бир эшик алыш керек, комплект. Ички обшивкасы болушу мүмкүн ичиндечи. Мына жерлери порог удар өткөн, порогдор жасалат, крыло өзү жасалат экен. Электропривод, кожаный сиденье, кожаный руль, лепесток, Харман Кардан, раздатка, подогрев, обдув сидений, панорамасы бар. Основной airbagтары таза, airbag боковой сиденье шторадан чыккан. Carfax'ын көрөсүздөр, стикер боюнча 22 декабрь экен. Россияга да проходной, арканкы эшиги пустой алмашат. Так, Санта Фе 2.5 турбо мотор. Турбо мотор, билесиздер, бааланат. Limited комплектация, бул жактары да жакшы. Экстрак. Так, 34 миң миль. Пробеги да жакшы экен. Кимге кызык болсо, байланышасыздар. Hyundai Sonata Limited комплектация, 1.6 турбо. Так, 68 миң миль. Стартовый баасы 7 миң долларга жакын башталыптыр. Так, арка жагында вложение жок. Титановый дискаларда, бесключевой доступ. Так, электропакет, память сидений, акустика Bose, электропривод, коричневый кожаный салон перфорация менен. Так, чоң монитор, 2 зондук климат контроль, монитор, эйрбагтар полностью оригинал экен, иштебептир. Оң жак обшивка жок экен, обшивканы багажниктерден көрөбүз, жок болсо алыш керек экен. 19 стикер боюнча. Так, вложение алдынан комплект: бампер, бампер усилитель, эки фара, капот. Капот өзүн жасасак болот, бул жагына крыло коюшубуз керек экен, суу бачоктору бүтүн. Так, мына ушундай Карфакста Соната Limited комплектация. Kia Sorento, 2022 жылкы, комплектация AX, 2.5, 4 WD, 46 980 миль менен, 33 000, 9100 доллар долларга. Так, мына ушул крыло жасалат, бампер, пустой бампер алмаштырабыз же өзүн жасайт экенбиз. Линзовый оптика, основной повреждение ушул жактан болгон. Эшик алмашат, крыло алмашат, порог стойкага да удар өтүптүр. Винди ушул жерден көрүп коесуздар. Так, салон, эшик ачылабы экен? Эшик ачылбайт экен. Сиденьялар светлый, кожаный салон перфорация менен, раздатка бар, кожаный руль, чоң монитор. Так, эйрбаг, основной эйрбагтар таза экен, только боковой сиденье бир штора чыгыптыр. Так, машина жети орундуу, арка жагында крышка багажникада вмятина бар эки жеринде, бул жактары жакшы. 4 WD, X-Line комплектация, көрө бересиздер. Азырда Kia Carnival 2022 машина, LX комплектация. Ошол ВИН номери менен текшересиздер. 43 500 дирхамдан цена алыптыр, 29 000 миль жүрүптүр болгон. Сзади бир бампер алыш керек экен. Салон боюнча айта кетсем, слепой датчиктери бар, повторитель поворотника, эшик ручкалык хромированный, бесключевой доступ, так, полный электропакет. Салон черно на белом экен, кожаный салондо, үч ряд сиденье көргөнүңүздөрдөй. Экинчи ряд сиденьясы обычный, көбү ошондой издейт. Электропривод сидений, бул жакта электрические двери, ошондой эле антизанос, держатели полосы, мультируль, голосовое управление бар, умный круиз контроль. 29 000 миль жүргөн, монитору менен, климат контролу бар, push старт, коробка автомат, электрический ручник, автохолд жана драйв мод менен. Көргөнүңүздөрдөй, подогрев бар, светлый потолокто машина. Ошондой эле Карфаксын текшересиздер, 21-6 ай экен. Жакшы машина. Алдына бампер коет экенбиз, бир оптика керек экен, бир крыло, эшиктер тазалап, жууп, ручкаларын жайына коюш керек. Ушул жерде крылодо вмятина бар экен, буларды без покраски чыгарып көрүш керек. Көрүңүздөр, жакшы вариант, арзан баага алсак болот. Lexus ES гибрид 2022, 131 800 миль, стартовый баасы 64 000 дирхам. Так, машинанын алды жагы, фара, бамперлер оригинал турат, заводской бронепленкалары менен. Так, крыло, аркан крылодо вмятина бар. Ушул эки эшик жасалат экен, алдыңкы эшигин алмаштырып койгон жакшы. Гибрид мотор. Так, жакшы баага алсак болот. Жылы 22, төрт эшикти, бесключевой доступ, электропакет, память сидений, электропривод, кожаный сиденье перфорация менен, чоң монитор, подогрев сиденья, обдув тоже бар, люк бар. Эйрбагтар иштебептир, полностью оригинал эйрбагтарда. Стикер боюнча да 22, 8-ай. Мына ушундай абалда салондар, жеңил повреждение десек болот. Ford Mustang 2024, 2.3 объем, 7600 миль менен, стартовый баасы 48 500 дирхам, задний приводда келет. Так, повреждение бир эшик замена болот, задний вид менен кошо задний крыло жасалат экен. Мына ушундай поврежденияда Ford Mustang 2.3 объем, черный титановый дискада. Так, бесключевой доступ. Салонго келсек, кожаный руль да. Так, электрощиток приборов, чоң монитор, автомат коробка, климат контроль, старт стоп бар. Чекелер мындай комбинация болуп тур, кожа менен. Сиденьялар электропривод, темный потолок, основной эйрбагтары таза. Стикер боюнча 23, 12-ай. Карфаксын бир көрүп коесуздар. Так, Ford Mustang кимге кызык болсо, байланышсаңыздар. Бүгүнкү аукционда 54-лот номерде ойнолот экен. Вариант издегендерге Hyundai Tucson 2021, 24 500 дирхамдын стартын алып тур. Ушул ВИН номери менен, 49 000 километрден стартын алып тур. Бул жактан комплект бампер коюш керек экен. Решеткасы менен бир өзүнүн дискасын коюп, ходовой части бир каратып коебуз. Эшиктерде бир полировка керек. Карфакс өтө жеңил экен. Салон боюнча айта кетсем, полный электропакет, ушундай тряпочный салондо машина. Машина канадец, механическое сиденье, 4 ВД машина, антизанос держатель полосы бар, руль, мультируль, голосовое управление, круиз контроль менен. Машина 49 000 километр жүрүптүр. Өз монитор менен, климат контроль бар, коробка автомат, световый потолокто машина. Ушул жердин карфаксын бир текшересиздер. BMW X1 2021 жылкы, то есть 2023 жылкы экен, туугандар. Эки объем турбина мотор, 4 ВД, 25 700 миль. Стартовый баасы 6400 доллар. Так, машинанын алды жагында бир бампер коюп, бампер өзү реставрация болот, фара коебуз, крыло алмашат, ходовой часть. Так, эшикте могул жерде вмятина бар, эшигин жасайбыз. Лобовой стекло оригинал, логосу менен, бесключевой доступ, память сидений, электропривод, кожаное сиденье перфорация менен, сплошной монитор, кожаный рульда, коробка передач мына жаңыдан, беспроводная зарядка бар. Так, автохолд, темный потолок, панорама, салондору жакшы, эйрбактар, основной эйрбактары таза, эки штора менен бир боковой сиденье чыгыптыр. Винди ушул жерден көрүп коесуздар, стикер боюнча 23, 7-ай. Крылодо вмятина бар, арканкы бамперин жөндөш керек, краска болот арканкы бампер. X Drive, 4 ВД, X1. Kia Sorento, 2.5 бензин, 2021 жылкы. Машина готовый вариант экен, Дубайда ремонт болуптур. Так, 2 ВД, передний приводта. Так, 66 900 миль, стартовый баасы 49 000 дирхам. Так, байкап көрөсүздөр, Карфаксын текшерип көрүш керек. Так, Карфакс. Салон, бесключевой доступ, электропакет, электропривод, кожаный сиденье перфорация менен, кожаный руль, монитор, автомат коробка. Так, эйрбактар полностью таза экен, аркасы сплошной сиденье, үчүнчү ряд бар. Стикер боюнча 21, Карфаксын бир көрүп коесуздар. Машинанын арка жактарында вложение жок, спорт комплектация. Kia Sorento. Toyota Highlander Limited комплектация, 4 ВД, 2019, 3.5 объем, 101 300 миль, стартовый баасы 12 300 доллар. Так, повреждениясын сразу көргөзөйүн, анан калганын көргөзөйүн. Повреждение мына ушул сол жак бурчтан мына шассинин мягкичасын эзип коюп туруш жагынчы. Ошол жерден баштап алмаштырып жасаса болот, туугандар. Комплект бампер, бир фара коюш керек, анан капот алмашат. Ошо шассисин көргөзүп коеюн деген. Так, калган жагы лобовой стекло оригинал экен, Toyota логосу менен. Камера 360 бар. Камера 360 жок экен. Бесключевой доступ, память сидений, акустика JBL, электропривод, кожаное сиденье, кожаный руль, так, электробагажник, эйрбактар. Руль менен бут, боковой сиденье, штора чыккан. Перфорация менен сиденьялар. Сиденьялар таза, подогрев, обдув сиденья дагы бар. 4 ВД, раздатка бар, старт стоп, монитор, JBL, туугандар. Капитанский сиденье, үчүнчү ряд бар, люк бар. Карфаксын ушул жерден көрүп коесуздар, стикер боюнча 2019, 9-ай. Так, мына ушундай Карфакста Toyota Highlander, бул үчүнчү аукциону, туугандар, жакшы бага алганга мүмкүнчүлүк бар. Пошка, туугандар, бюджетный варианттардын бири, 1.6 бензин, 62 700 миль. S комплектация, 2021 жылкы хэтчбек. Так, вложение, крыло, эшик краска болот, бамперин катырабыз, фарасы бүтүн. Так, салонго келсек, электропакет, датчик БСМ бар, линияны кармайт, мультируль, автомат коробка, старт стоп, монитору менен. Так, эйрбактар полностью оригинал экен. Карфаксын ушул жерден көрүп коесуздар, стикер боюнча 2000 канча экен? Так, 21, стикер боюнча дагы 8-ай. Так, арка жактарында вложение жок, жеңил Карфакста Nissan Kicks. Так, дагы бир ИС, туугандар, 2019, аркасынан повреждение болгон, алды жактары полностью таза. Мотор жака эч кандай удар болгон эмес. 31 400 миль, стартовый баасы 51 000 дирхам, примерно 13 000 доллардын айланасы. Камера 360 бар экен, проекция бар. Дискаларын да байкаңыздар. Комплектация мощный. Лобовое стеклодо трещина жок. Так. Төрт эшикте бесключевой доступ, память сидений, дерево, коричневый кожаный салон, автомат коробка, чоң монитор. Так, темный потолок, люк бар. Машинада airbag чыккан эмес, полностью оригинал. Подогрев, обдув сиденья и задний шторкалардан бери бар. Стикер боюнча 2018, 12 ай, Кыргызстанга проходной. Карфаксын көрөсүздөр. Так, вложение ушул арка жагынан, туугандар. Аркасын тартып чыгаш керек. Комплект бампер. Плафондорду коебуз. Анан мына крышка багажника пустой алмашат. Так, мына ушундай Карфакста Lexus ES аркасынан урулган. Алды жактары жакшы и комплектация мощный. Так, Lexus RX хаки цветте, туугандар, 2024 жылкы, 2.4 турбо мотор, 12 700 миль, стартовый баасы 78 500 дирхам, примерно 22 000 доллардын айланасы болуп калат. Так, линзовый оптика, передний парктрониктер, лобовое стекло оригинал, титановый дискаларда, төрт эшикте бесключевой доступ бар. Так, датчик слепых зон, электропакет, электробагажник, кожаный руль, чоң монитор, светлый кожаный салон, автомат коробкада, люк жок экен. Машинада бир да airbag чыкпаптыр, полностью оригинал. Стикер боюнча 2023, 9 ай. Карфаксын бир көрүп коесуздар. Машинаны арзанга алсак болот, комплектация средний. Так, повреждение оң капталдан, задний крыло, эки эшик жасалат, алмаштырып койгон жакшы эми кымбат машинага. Передний крыло өзү жасалат экен. Мына ушундай Карфакста RX 350. Toyota CHR хэтчбек 2021, комплектация XLE, 138 400 миль, эки объем. Так, стартовый баасы 5700 доллар. Так, крыло жасалат өзү, бир фара коет экенбиз. Бампери жакшы, бул жакта саппорт, бампер, усилительдер, шассилери таза, сол жак фарасы бүтүн, титановый дискаларда. Так, повторитель поворотник, бесключевой доступ, тряпочный салон, кожаный руль, монитор, автомат коробка, климат контроль, темный потолок. Так, салондо airbag чыккан эмес. Стикер боюнча 2020, 12 ай. Карфаксын көрөсүздөр. Toyota CHR 2020 жылкы. Kia Sorento 2019 машина, 2.4 объемдо, 24 500 дирхамдан старт алып атат. Ушул ВИН номер менен 113 000 миль жүрүптүр. Run and Drive машина. Бир оптика коебуз. Ушул эки эшикте вмятина бар экен. Өздөрүн жасатса дагы болот, под замена кылса дагы болот. Ушул крыло өзү чыгат. Бир стопник алабыз артына, бамперлери бар экен. Титановый дискада. Салон боюнча айта кетсем, слепая датчиктер, повторитель поворотника бар, эшиктин ручкалары хром менен, ключ менен ачылат машина. Полный электропакет, тряпочный салондо үч эки ряд сиденье экен, туугандар. Үч рядын бир текшерип коюш керек. Механический сиденье, антизанос бар, мультируль, голосовое управление, круиз контролю менен, монитору менен, климат контроль бар экен. Коробка автомат, драйв мод, светлый потолокто машина, 2.4 объем. Ушул жеринен Карфаксын текшерип коесуздар. Өтө жакшы вариант Кыргызстанга. Toyota Crown 2024, комплектация Limited, 2.5 гибрид. Машина 4 ВД. Так, 63 500 дирхам стартовый баасы, 20 000 миль. Машинанын алды жактары таза, линзовый оптика, передний камера, передний парктрониктер, радар, дистроник. Алды жактары, бамперлери бир полировка кыла турган жумушу бар экен. Бир шина алышыбыз керек дискасы. Лобовой стеклодо трещина жок. Бул жакта айнеги талкаланыптыр. Бесключевой доступ, память сидений, электрощиток приборов, кожаный руль, чоң монитор, автомат коробка, подогрев, обдув сидений. Эми limited комплектация полный бар, туугандар. Панорама экен үстү, темный потолок. Airbagтар чыккан эмес, полностью оригинал. Бир химчистка кылыш керек экен эмнерге. Бир нерсе төгүлүптүр, краскага окшош. Стикер боюнча 23, 10 ай. Карфаксын көрүп коесуздар. 78 лот номерде ойноп атат. Машинанын арка жагынан повреждениясы бар экен. Жестянка жумушу жок, только кадай турган. Бир бампер кадаш керек, плафон кадашыбыз керек экен эки жак. Limited комплектация Toyota Crown. Toyota Camry 80. Гибрид, 2.5 мотор, 9027 гана миль жүрүптүр. Стартовый баасы 10 000 доллар. Булардын баалары да секин секин түшүп атат. Лобовой стекло алмашат, бул жагынан крыло, кичине жестянка жумушу бар, ал жерлерин чыгарып тегиздеш керек. Субачок алмашат, пустой бампер, фара и мына жерден эшигин алмаштырып койгон жакшы. Стойкага да өткөн, туугандар, стойканы жасап чыгарыш керек. Так, арканкы эшиги таза, крыло, бул жактарына вложение жок. Камера 80, титановый дискаларда. Салонго келсек, датчик БСМ бар. Тряпочный салон, airbag руль менен буттан чыгыптыр, автомат коробка. Так, монитор, старт стоп, беспроводной зарядка бар, электробагажник, автосвет дегендей. Эки шторадан airbag чыккан. Стикер боюнча 24, 8-ай. Карфаксын бир көрүп коесуздар, 52-лот номер. Kia K5 LXS комплектация, 1.5 объемда. Машинанын растаможкасы арзан болот. 2021, 85 миң миль жүрүптүр. Машина 24 миң дирхамдан стартын алыптыр. Бир алдына бир оптика, бир крыло коюш керек экен, эшиктин өзүн ремонтировать этсе болот. ЦПОЗдун датчиктери бар, бесключевой доступ, полный электропакет, тряпочный салондо. Ошондой эле машинада порог бар экен, өзүнүкүн тагып койсок болот. Механические сиденья, электрический багажник, держатель полосы, антизанос мультируль, газовое управление бар экен. Машина push start, монитору менен, двухзонный климат контроль, коробка автомат, электрический ручник, автохолд жана драйв мод бар. Бул жагынан машина таза, LXS комплектацияда. Крылону жасатыш керек экен, салазкасын тагып коебуз, болду.